Азға разы бол болған көптен ажырайды. Менандр. Жирма биринчи июлга карата соңку сутка ичинде Кыргызстандын ооруканаларында коронавирустан 42 адам каза тапты. 24 саат ичинде илдетти жуктуруп алган 1108 адам жаңкатталды. Ооруканада дарыланып жаткандардын арасынан 1667 бейтап айыгы бир суткада үйүнө чыгарылды. Азыркы тапта ооруканаларда коронавирус болгон 12563 бейтап дарыланып жатат. Жалпысынан эпидемия башталган март айынан бери бул инфекция 28251 адамга жукту. Алардын 14776 айыгып чыкты. 1079 каза тапты. Саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы өлкөдөгү тажрыйбалуу пульмонологдордун телефон номерлерин жарыялап, алар онлайн консультация берерин билдирди. Онлайн кеңеш берүүчү дасыккан пульмонологдордун турган команданы Саламаттык сактоо министрлигинин штаттан сырткары башкы пульмонологу профессор Талант Соромбаев уюштурган. Бул дарыгерлерге медициналык жардамга муктаж болгон адамдар кайрылып, кеп кеңештерин ала алышат. Бишкек шаары боюнча онлайн консультация берчү пульмонологдордун телефондору: Жапара Кемелова 0550 53 98 93, Бактыгүл Майназарова 0702 80 74 18, Улан Шыралиев 0509 99 05 07, Нуридин Маражапов 0504 07 07 04, Зарина Кадырбердиева 0559 25 15 25, Айнура Абдыраева 0706 79 79 57, Шоира Айдаралиева 0558 19 19 43, Азамат Акылбеков 0700 35 17 48, Айбермет Муратбекова 0700 45 08 14, Мамет Мадемилов 0706 34 16 49, Гульнара Исакова 0551 33 11 84, Токтобүбү Дөөлөтова 0709 70 87 05, Мыскал Эмилова 0778 28 78 54, Назар Мамбетазим улу 0779 76 66 66, Анара Мамбеталиева 0555 91 27 01, Аклай Маасаидова 0777 33 71 11. Ош шаары боюнча онлайн консультация берчү пульмонологдордун телефондору: Сабира Тилекеева 0550 93 60 55, Талайбек Примкулов 0772 14 03 72, Камалидин Зайдинов 0557 91 91 56. Адам баласы коронавирус менен күрөшүп жаткан учурда жаңы төрөлгөн наристелердин статистикасы да маанилүү бойдон калууда. Биздин чыгармачылык топ 4-чү төрөт үйүнө барып, ал жерде кош бойлуу аялдардын жана төрөгөн аялдардын абалы менен таанышты. Перинаталдык борбордо жыл сайын 10000 жакын төрөт катталат. Бирок эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу мекеменин жүгү көбөйдү. Анткени экинчи төрөт үйү обсервацияга алынган. Учурда бул борбор шаардагы кош бойлуулардын жарымынан көбүн кабыл алат. Бүгүнкү күндө бизде 10 ашык аял чыкты положительный результат менен. Аларды биз жанагы даттануусу жок, эч кандай клиникасы жокторду үйүнө чыгардык. Пневмония болуп клиникасы барларды экинчи роддомго котордук. Кабыл алуудан мурун кош бойлуу аялдардын коронавирус инфекциясынын белгилерин бар же жогун текшеришет. Симптомдору байкалса, анда алар экинчи төрөт үйүнө жөнөтүлөт. Төрөй турган учурда ковид белгилери менен келип калган кош бойлууларга атайын изолятор даярдалган. Ал жерде төрөт дарыгерлердин жардамы менен кабыл алынат. Ичине башка аялдарга жугузбаш үчүн бул палаткага кирип туруп, ушул палаткадан бизде биринчи сортировка деп коет, аялдардан биринчи ушул жерден суралат. Температураңыз барбы, жөтөл барбы, дем кыстыккан барбы деп ушул жерден биринчи сортировка кылабыз. Аялдын даттануусу болбосо, аялда эч кандай ковидтин белгилери болбосо, анда бизде андан ары биздин төрөт үйүнүн ичине киришет. Албетте, учурдагы кырдаалга байланыштуу кош бойлуу жана төрөгөн аялдар коркуу сезими болгонун айтышат. Белгилей кетсек, дүйнө жүзүндө баланын энесинен коронавирус жуккан учурлардын үчөө гана белгилүү. Бирок бардык наристелер калыбына келип, ооруканадан эсен аман чыгарылган. Кыргызстанда андай учурлар катталган жок. Мындан тышкары дарыгерлерде вирустун кош бойлуу аялдарга жана түйүлдүктүн өрчүшүнө кандай таасир тийгизери жөнүндө дагы деле маалыматы жок. Корктум башында аябай, бирок врачтар жанымда болуп баарын карап берип атышты. Ар 5 мүнөт сайын келип кабаралып турушат. Бул жакта бардык условия бар, нормально бардыгы. Плановый кесарево сечениега даярдап атышат. Ошол 2 күн
дексаметазон деген уколды саяшты дешкен, эки күн саят, ана гентасилиумдан кандай өттү жай калган айтып беришет. 7 марттан 15 июлга чейин коронавирус инфекциясы бар кош бойлуулар 2-чи төрөтүйүнө жаткырылды. Бүгүнкү күндө ал жерде 55 пациент бар. Алардын 14-үнө ковид диагнозу коюлган. 19 аял өпкө кагын илдетине чалдыккандар. Алардын ичинен 5-ү орточо абалда. Бишкек жана Ош шаарларында 100 орундуу 2 оорукананы куруу иштерин тез арада баштоо керек. Мындай тапшырманы Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. Премьер-министр белгилегендей, 2 шаарда курула турган ооруканалардын орду жана долбоору даярдалууда. Бишкек жана Ош шаарларында ооруканалардын курулушун ушул жуманын ичинде баштоо керек. Ооруканалар 100 бейтапка ылайыкталып, анын ичинен 25-30 реанимациялык орун болсун, деди өкмөт башчы. Биз Бишкек менен Ошко бир проект менен 2 жаңы больница тез аранын ичинде бүтө турган бир айдын ичинде больницаны саралдап атабыз. Ушул жуманын ичинде иш башталып, техникалар тартылып, силерге ровно 1 ай срок иш бүтсүн. Ушунун алкагында тапшырма Минздравка тиешелүү жабдыктарды сатып алууну бүгүндөн баштап ошол 2 больницага даярдагылагы. Бул инфекционный больница 25-30 койкага чейин жана реанимационный койкалар менен калганы мындай жөнөкөй койкалар менен. Коомдук ишмер Жыпар Жекшеев коронавирус дартынан каза болду. Жакындарынын айтымында ал Бишкектеги улуттук госпиталда COVID-19 илдетинен дарыланып жаткан. 21 июлга караган түнү саат 1:30 тегерегинде көз жумду. Жыпар Жекшеев 1947 жылы 26 майда Кыргызстандын Ысык-Көл облусуна караштуу Түп районундагы Талдысуу кыштагында туулган. Ал 1971 жылы Чуйков атындагы көркөм сүрөт окуу жайын 1988 жылы Мамлекеттик көркөм өнөр институтун аяктаган. 1999 жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинде укук адиси боюнча магистратураны аяктаган. 1995-2000 жылдары Кыргызстандын Кош Палаталуу Жогорку Кеңешинин мыйзам чыгаруучу жыйынынын депутаты, адам укуктары жана мамлекеттик кызматкерлердин этикасы боюнча комитетинин төрагасы болгон. Жыпар Жекшеев Кыргызстандын Даңк медали, Манас Миң эстелик медали, Казакстандын Ардак грамотасы менен сыйланган. Жыпар Жекшеевдин артында жубайы, 2 кыз, 4 уулу калды. Ош Пирим телерадио компаниясынын жамааты маркумдун үй бүлөсүнө, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Ишкерлик субъектилерди каржылоо программасын ишке ашыруу үчүн өкмөт коммерциялык банктарга 4,2 миллиард сом бөлдү. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалымат камсыздоо бөлүмү кабарлады. Мунун 2,2 миллиард сому Финансы министрлигинен жана 2 миллиард сому Улуттук банкы тарабынан кредиттик аукциондор аркылуу берилди. Көрсөтүлгөн программа экономикалык жана социалдык туруктуулукту калыбына келтирүү жана камсыздоо, коронавирус инфекциясынын жайылуу учурунда ишкердик субъектилерди колдоого багытталган. Бул каражаттын алкагында 1,4 миллиард сомдук кезектеги траншты Финансы министрлиги 2020 жылдын 20 июлунда 8 коммерциялык банкка берди. Билим берүү министрлиги жаңы окуу жылынын 1-чи чейрегин аралыктан окутууга даярдык көрүүдө. Бул тууралуу билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова билдирди. Анын айтымында министрлик түзүлгөн эпидемиологиялык кырдаалды эске алып, жаңы окуу жылынын 1-чи чейрегин аралыктан окутууга даярдык көрүүдө. Учурдагы кырдаал оң жагына өзгөрсө, окуучулар мектепке бара баштайт. Кээ бир аймактардагы мектептерде окуу салттуу режимде өтүшү мүмкүн. Айрым аймактарда коронавирус илдетинин жайылышы кооптуу эмес, дейт ал. Жусупбекова маалымдагандай, учурда министрликтин алдында практик педагогтордон, эксперттерден, билим берүү жаатындагы менеджерлерден турган эксперттик консультативдик кеңеш иштеп жатат. Кече Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы 3 терек айыл аймагында жаап өткөн жаандын кесепетинен сел жүрүп, Саргата айылынын 10 турак үйүнүн короосун суу каптады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Мындан сырткары ушул эле айылдагы ички чарбалык жолду көпүрөнү да суу каптады. Жол каттамы ачык, бирок автоунаалар кыйынчылык менен өтүп жатканы айтылууда. Кырсык болгон жерге келген ӨКМдин райондук бөлүмүнүн ыкчам тобу жана жергиликтүү тургундар тазалоо иштерин улантууда. Бүгүндөн тарта 23 июлга чейин туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республикалык тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу Кыргыз гидромет кабарлады. Коопсуздук үчүн жергиликтүү калктын жана мекемелердин, ишканалардын, уюмдардын күч каражаттарын тартуу менен арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш чараларын жүргүзүү зарыл, деп айтылат маалыматта. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги адам өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды болтурбоо максатында калкка алдын ала маалымат берүүдө.